Бир амал кыла турган болсо, мына ошол кылган амалыны эл көрсүн үчүн кылган адамдын мисалы мына ошондой бир инсанга окшош дейт. Ал инсан базарга түшөт дейт. Базарга түшүп кетип атканда чөнтөгүнө акча эмес, чөнтөгүнө толтура толтура таштарды салып алган адамга окшош дейт. Чөнтөгү толо. Караса, сырттагы адамдар аны көргөндө карайт: «Э, бунун кошелёгү толо экен, мунун катманы толо экен», — дейт. «Чөнтөгү толо экен, чөнтөгүндө толо акчасы бар экен», — деп ойлойт дейт. А бирок анын чөнтөгүндөгү нерсе акча эмес, балким анын чөнтөгүндөгү нерсе эмне эле? Жөн гана таштар эле дейт. ولو أراد أن يشتري به شيئا لا يعطى به شيئا كذلك الذي عمل للرياء والسمعة لا منفعة له من عمله شيئا سوى مقالة الناس ولا ثواب له. Ошол сыяктуу дейт, жанагы чөнтөктөгү ташты базарга түшкөндөн кийин бир кийим же бир нерсе сатып алайын деп чөнтөгүндө ташыны бере турган болсо, ал ташка эч нерсе бербейт, анын барабарына эч нерсе сатпайт. Бир гана анын пайдасы, чөнтөгүн толтуруп жүргөндүн пайдасы эмне? Инсандардын айткан сөзү гана болот дейт да. «Э, бунун чөнтөгү толо экен» деген эле сөз калат, болбосо анын чөнтөгүндөгү нерседен пайда жок дейт. Ошол сыяктуу бир амалды эл көрсүн үчүн кылган инсандын дагы мисалы кудум ушундай дейт. Ал дагы сырттагы көргөн адамдарга: «Э, бул такыбалуу экен, бул ибадатчыл экен, э, бул намазды, беш убакыт намазды мечитте окуйт экен, же бул канча канча орозолорду тутат экен, же бул берешен экен, мечит салды, көпүрө салды» деген инсандардын сөзүн угат. Бирок ал сөз Аллахтын ыраазылыгы үчүн болбогондугу себебинен инсандардын сөзүнөн башка андан пайда жок дейт да. Кыяматка барганда ошонун сообуна, ошонун кылган амалынын барабарына бериле турган эч нерсе жок. Жанагы таш менен бир кийим же бир нерсе сатып ала албаган сыяктуу, ал дагы кылган амалы менен бейишин сатып ала албайт экен. Эртең кыяматка барганда бейишин ала албайт экен. Ошон үчүн эмне кылабыз? Дагы айтабыз, ар бир кылган амалда эл көрсүндөн узак болойлу, эл билсинден узак болойлу.